адамдар өздері айтканы бир, бирок жасаганы башка. Бул кесепети баарыбызга байкалып турат. Анын бир айкын көрүнүшү ушул кечеги эле эмне болду, ошол түтүн каптады деп шаар боюнча баарыңызды жууга салып, интернетте тополоң комментарийден ар бирин сөгүп чыктык элек. Бирок ошол сөккөн өзүм эмне кылдым, мен барып асманга түтүнү менен, жерге мусору менен эмне кылып бердим, мен шаарды толтуруп бердим. Чындап эле адамда эгерде уят болбосо, намыс болбосо, ыйман болбосо кыйын экен. Бул учурдан чыгуунун бир сунушун элге айтсак болот. Ал сунуш эмне дегенде, ар бир адам жакшы болууга күчү жетет. Кыргызда анысын айтып коет, жакшы болуш аста-аста деп. Чындап келген учурда мен дайым айтып келем, ушу ыйманга келсек жакшы болобу эле, себеби дегенде ыйманга келген кишинин турсийсин чексең дагы ошо турсинин ичи дагы таза да. Себеби дегенде анын ыйманы ошол турсунун ичине чейин ойлондурат. Ал бул жактагы баягы аянттагы нерсе эмес. Ал коомдук жай эмес. Анын сырткы кийим эмес, анын ички эч ким билбеген. Эч ким билбеген, эч кимдин назары түшпөгөн, эч ким даже ойлонуп көрбөгөн жерине чейин эмне кылат? Бул улуу маданият бул. Ыйман бул жөн эле ишеним эмес, бул адамдар түптөй турган чоң күч. Адамдар эгерде ошого түптөлгөн болсо, алар өзү дагы, үй бүлөсү дагы, коому дагы, мамлекети дагы өнүккөн элдерден болот эле. Мисалга, Малайзия мамлекети, Сингапурду алып көрүңүз. Бүтүн мына Турцияны карап көрүңүз. Үлгү боло турган өлкөлөр. Булар эмнени тутушат? Булар дин тутушат. Булар ыйман тутушат. Ошол ыймандын аркасында алар кыймылга келген. Алар билет, таштандынын таштачу жер кайсыл жер, кимдин акысына өтсө болот, кимдин акысына өтпөсө болбойт. Мына ошондуктан жаштарыбыз бүгүнкү күндө мен ойлойм, сергек жаштарыбыз бар, Кудайга шүгүр. Ойлонгон жаштарыбыз бар, түшүнгөн жаштарыбыз бар. Мен ойлойм, көч дагы бара-бара буйруса болот деген үмүтүбүз бар.